Кош келиңиздер! Бүгүн сиздер менен мен, Анжелика Кайратова. Дубай Инвест компаниясы менен биргеликте бүгүн даяр биздин квартираны көрөбүз, Evergreen House. Рабочий столик дароо эле мына ушундай сонун кухнясы жасалып, эмереги менен сиздерге даяр квартира берилет. Дароо тамактана турган бул жакта жери бар, микроволновая печь, посудомоечная машина, заманбап техника менен муздаткыч, холодильниктерге чейин коюлган. Ошондой эле залды көрсөңүздөр болот. Бул студия. Студия кандай дегенде, бул жакта квартира өзүнчө, зал өзүнчө эмес. Мындай караганда, дароо эле сиздер кухня менен мына ушул конок үй деп коебуз, залдын биригип турган бөлмөсүн студия деп айтышат. One bedroom дегенде, бул бир уктоочу бөлмөсү бар квартира, с одной спальной комнатой. Вот такая вот классная спальная комната. По желанию наших клиентов, кардарлардын каалоосу менен картина, гүл, ваза, шешеп, жууркан төшөктөрүнө чейин алып беребиз. Сөзсүз түрдө ар бир квартирада бизде ушундай заманбап сонун гардеробдор бар, боёно турган жер, шкафтын бүт баардыгы бул жакта сиз каалагандай текчелер менен, курларга, шымдарга ылайыктуу. Ошондой эле эң чоң плюсу, бул жерде ванная комната, бир ваннасы бар бул жакта, анан душ кабинасы бар. Душ кабинасы өзгөчө заманбап жасалган, бүт кафелдин баардыгы, сантехниканын баардыгы толугу менен сапаттуу, брендтердин баары жазылып турат. Мына ушундай квартираны эгер алам десеңиздер, баасы эң негизгиси анын районуна жараша болот. Азыр өсүп аткан район бар, аябай өсүп өнүгүп кеткен район бар. Баалардын ортосунда айырмачылыктар 70 000, 50 000 доллардын тегерегинде болот. Мисалы үчүн, бул квартира азыр Бурдж Халифанын, Дубай Молдун жанында жайгашкан. Ушул студия one bedroom менен, бир уктоочу бөлмөсү менен даяр 350-400 миң доллардын тегерегинде. Эгерде курулуп жаткан мезгилде алсаңыздар, 10-15%ке чейин арзан болот. Ал эми JVC районунда дагы ушул эле компаниянын үйү азыр курулуп атат. Ал жакта дал эле ушундай квартираны сиздер 270-250 миң долларга алсаңыздар болот. Баардык суроолор боюнча бизге кайрылыңыздар. Биз өзүңүзгө жашаганга жана ошондой эле алып кайра сатканга жана ижарага бергенге түрдүү түрдүү квартираларды Дубайдан көрсөтөбүз. Биздин команда иштеп атат. Эң негизгиси, туура брокер менен, юридикалык, финансылык сабаттуулук менен, юридикалык коштоонун негизинде инвестиция жасаңыздар.